Туугандар, абайлаңыздарчы. Бүгүн 20-апрель 2023-жыл. Мондай чоң авария болуп. Астагфирулла, астагфирулла, Аллах өзү сактасын. Ичинде 10дой жаш бала бар эле дейт. Эмне болгон, точно билбейбиз, скорый алып кетти дейт. Аэропорт жолунда. Алла сактасын, Алла сактасын. Тез жардам эми алып кетпеди, кетет жактабы? Бүгүн 20-апрелде Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Шарапаткан Мажитова Кыргызстанда паранжа чүмкөнөгө тыюу салууну сунуштады. Анын айтымында, Ошто аялдардын көбү кара түстөгү кийим кийишет. Мен Ошко социалдык пакет түрүндө 100 000 сомдук сертификатты тапшырганы барганымда, биз мындай абалга туш болдук. Көптөгөн алуучулар паранжада. Алардын көздөрү гана көрүнүп турат. Алар кара кийимчен. Алай районунда мындайлар жок, бирок Ошто аябай көп экен. ДУМК айтыш керек, оролбогула деп, жолук салышсын. Бирок эмнеге мынча кара?